Кай жака? Бул жака. Абдан жакын коюп атасың. Слишком близко. Так. Здравствуйте, уважаемые господа журналисты. Сегодня наша пресс-конференция посвящена итогам выборов, результатам голосования. Омурбек Мирзагулович сделает заявление, потом вы сможете задать ему вопросы. Просьба, как всегда, по одному вопросу задавать и стараться друг друга не перебивать. Спасибо вам большое. Омурбек Мирзагулович, вам слово. Спасибо огромное, то, что вы сегодня собрались, дорогие журналисты. Я хочу в первую очередь поблагодарить своих избирателей. На сегодняшний день за мою кандидатуру проголосовало, по данным ЦИК, около 600 тысяч избирателей. Это те люди, которые хотят перемен. Это те люди, которые не побоялись административного ресурса. Это те люди, которые сказали свое «я». Я хотел еще обратить внимание наших избирателей на то, что мы показали, что в Кыргызстане можно выходить на выборы, нужно говорить о своей программе, нужно предоставлять нашему народу альтернативное видение развития государства. Время покажет, время все рассудит, кто был прав, кто не был прав. Мы однозначно победили, и победа наша заключается в том, что мы у людей изменили сознание, дали людям уверенность в том, что нужно говорить свое слово. Можно законным путем доказывать свою правоту. Я хотел бы попросить моих избирателей, мою команду, не поддаваться всякого рода провокациям. Я буквально сейчас тоже получил от своей команды провокационный материал в WhatsApp о том, что 16-12 часов там призываем собраться на площади, кто поддерживает Бабанова. Я всегда заявлял о том, что я никогда не захватывал власть. И сейчас, и в будущем я не собираюсь захватывать власть. Мы будем защищать права наших избирателей, права наших агитаторов, права наших сторонников только законным путем. Я абсолютно убежден, что наша победа еще будет в будущем. Есть хорошие слова. Все, что не убивает, нас делает крепче. Меня и мою команду эти выборы сплотили и сделали крепче. Урматтуу менин шайлоочуларым, менин колдоочуларым, мен баардыгыңыздарга чын жүрөгүмөн ыраазычылык билдирем. Бүгүнкү күндө Кыргызстаныбызда 600 миңден ашык адам мени колдоду. Бул колдоочуларым мамлекетибиздеги өзгөрүү болсун, жаңылануу болсун, алдыга жол болсун деп туруп, административдик ресурстан, укук коргоо органдарынын кысымынан коркпой, өз добушун айтып, өз үнүн угузду. Мен сиздерге чын жүрөгүмөн ыраазычылык билдирип кетким келет. Чоң рахмат силерге. Биздин мамлекетибизде сөзсүз түрдө өзгөрүүлөр болот. Ар кандай провокацияларга, ар кандай ушактарга, урматтуу менин элим, ишенбегиле. Мен дайыма айтып келгем, мен эч качан бийликти басып алган эмесмин. Бүгүн да жана кийин да мен эч качан басып албайм. Өзүмдүн атаандаштарыма кайрылып кетким келет. Шайлоо бүттү. Шайлоодон кийин Элибиздин баардыгынын башын бириктириш керек. Алардын көз карашыны менен айырмаланбай, Бабановго жүгүрдүң же башка талапкерге жүгүрдүң деп бөлбөй, бизде жалгыз бир элибиз бар, бир мамлекетибиз бар. Биз баардыгын бириктирип туруп, мамлекетибизди алдыга алып чыгышыбыз керек. Биз бул шайлоодо жеңдик. Биздин жеңишибиз бирден бир: биз элибиздин аң сезимин өзгөрттүк, элибизге күч кубат бердик, элибиз ишенди. Шайлоо жолу менен өз үнүн угузса болот, өз добушун айтса болот дегенге чоң ишенимге ээ болдук. Мен баардык кыргызстандыктарды ишендирип кетет элем: биздин жеңиштерибиз али алдыда болот. Кудай буюрса, биз «Алдыга жол» деген программабызды сөзсүз түрдө иш жүзүнө ашырабыз. Хотел бы обратиться к моим конкурентам. Выборы закончились. Теперь не нужно подвергать гонениям те, которые бегали за других кандидатов. Нужно объединять народ. Нужно менять страну. И только так можно продвигать нашу единственную страну Кыргызстан. Я готов к вопросам. Кандидат телеарнасы Қазақстаннан. Кеше заңбұзушылық болып дедіңіз, бірталай видеолар көрсеттіңіз кеше. Түшүнбөдүм, ейиз. Заңбұзушылықтар болып дедіңіз кеше, бюллетендер мысалы. Сіз енді сол бойынша тағы шағым жасайсыз ба? Сайлау сіздіңше әділ өтті ме? А, түшүндүм. Эми осы шайлоодо болгон ар кандай мыйзам бузуулар боюнча, ал мыйзам бузууларды азыр биздин штаб баардыгын жыйнап атат. Мыйзамдуу түрдө бир биз болсо Борбордук шайлоо комиссияга арызыбызды жазып беребиз. Сіздіңше әділ өтті ме? Әділ өтті ме? Әділ, справедливо? А, шайлообу? Эми биздин мамлекетибизде президенттик шайлоо биринчи жолу ушундай чоң атаандаштыкта өттү. Бул аз да болсо, бирок алдыга кадам болду. Бирок ушул шайлоого катышып аткан талапкерлерге тең шарт түзүлгөн жок. Административдик жактан биздин үгүтчүлөрүбүзгө куугунтук болуп, укук коргоо органдардан куугунтук болуп туруп, элибизге добуш берүүгө, мындайча айтканда, кээ бир райондордо эркин шарт түзүп бере албай калды. Тилекке каршы, эркин шарт түзүп бере албай калды. Бирок мен ишенем, Кыргызстаныбызда сөзсүз түрдө бүгүн болбосо кийин ачык, адилеттүү шайлоо болот деп мен ишенем. Вы признаете выборы состоявшимися? Выборы прошли, есть результаты выборов. Народ сказал слово. Есть нарушения, которые мой штаб собирает. Есть явные нарушения. Мы будем собирать все данные о фактах нарушения. Мы будем менять избирательное законодательство, усиливать ответственность за использование административного ресурса, за вмешательство правоохранительных органов в избирательный процесс. И я абсолютно уверен, что у нас в Кыргызстане будут по-настоящему честные и справедливые выборы. Вы поздравили победителя? Нет, я этого не делал. Собираетесь? Мне абсолютно, так сказать, мне не трудно позвонить, поздравить, но мы сейчас подводим итоги, я думаю, после мы с командой примем решение. В любом случае я хочу сказать одно, что человек, за которого проголосовали и который в будущем станет через месяц президентом страны, на нем очень большая задача и очень большая ответственность. Это менять страну и в первую очередь сохранить страну в единстве, объединить весь народ, вне зависимости, кто за кого бегал, вне зависимости, какой регион как проголосовал. Это очень важная задача. В Кыргызстане нужна стабильность. Есть вопросы границы, пограничные вопросы с Казахстаном. Эти вопросы требуют неотлагательного решения. Я считаю, что есть выборный процесс. Есть поствыборный процесс. Все, что было в выборном процессе, это должно остаться в прошлом. Нам надо двигаться дальше и дальше развивать страну. Кактус Медиа. Можно я задам вопрос? Спасибо. Кактус Медиа, Омурбек Токтогулович. Вы не ответили на вопрос, признаете выборы или нет. Можно ответить, получить да или нет вопрос. Это первый вопрос. Второй. Вы в парламенте являетесь оппозицией. Вы были достаточно мягкой оппозицией, которая во многом была согласна с фракцией, с коалицией большинства. Будете ли вы теперь зубастее? А сможете ли вы реализовать свою программу, которую вы заявляли на выборах, уже через парламент? Спасибо. Выборы прошли, да, выборы состоялись, не состоялись, это говорят на референдуме. Я говорю юридическим языком. Выборы прошли. Народ проголосовал, народ проголосовал. Народ проголосовал. В этих выборах я занял то место, которое отдали мне. Относительно позиции в парламенте. Однозначно мы будем претворять нашу программу, но это будет уже не та позиция и не те возможности, которые можно было бы делать как глава государства. Как глава государства. Мы все-таки будем законодательным органом. Конечно, мы будем предлагать и требовать от правительства именно проводить реформы. Проводить. А как у них это получится, это уже вопрос Вы сказали, времени. что вы будете требовать отставки Матраимова и Исакова. Вы будете продолжать? Относительно Сапара Исакова, то, что он заявлял и выдавал ложные сведения относительно Кайсара Абылкасымова, мы однозначно будем принимать фракционное решение и выносить на палату. Клоп Иди. Омурбек Токтогулович, интересно, будете ли вы оппонировать КПК в парламенте? Станете ли вы главным оппозиционным политиком Атамекена, вы и ваша партия? Тем более, что зарубежные СМИ часто вас упоминают как оппозиционного политика, который противостоял Сооронбаю Жээнбекову. Однозначно мы сегодня находимся в оппозиции. Однозначно мы будем говорить свое мнение и отстаивать свое мнение. Отстаивать свое мнение. Вот, пожалуйста. Биринчи радиодон мына буга чейин сиздин шайлоо алдында бир катар сындар айтылып келди. Сиз ушу Назарбаев менен жолукту жана дагы жолугушууларда бир туура эмес сөздөрдү айтты, ошон үчүн балким ушу шайлоодон утулуп калды деген азыр ошол комментарийлер болуп атат да. Сиз буга кандай комментарий берет элеңиз? Анан мындан ары дагы кадамдарыңыз эмне болот? Эми кийинки 6 жылдан кийин президенттик шайлоого кайра катышасызбы? Парламентте ишмердүүлүгүңүз кандай болот? Ошол жөнүндө айтыңыз. Жок, тиги сурооңузду аныктап коюңузчу. Тиги Нурсултан Абишевич менен жолугуп кандай сөздөр туура эмес болду дейсиңер? Жок, ошон үчүн сиздерге бир катар сындар айтылып атат ошол эле. Жолуккан үчүн, э? Жолуккан үчүн жана ошол жолугушууларда бир аз туура эмес, эл менен жолугушууларда бир катар туура эмес сөздөр айтылган үчүн балким элден азыраак добуш алды деген сын пикирлерге кандай комментарий бересиз? Биринчиден, мен болсо Нурсултан Абишевич Назарбаев менен жолукканыма мен өкүнбөйм, мен сыймыктанам. Туура жолугушуу болду. Экинчиден, мен болсо ал киши менен жолуккан үчүн аз добуш алган жокмун. Бирден бир күнү түнү мынакей мамлекеттик телеканалдан, КТРден каралаган үчүн, административдик ресурсту колдойгон үчүн, баардык укук коргоо органдар биз үчүн каршы иштеген үчүн, ошон үчүн биз шайлоого ушундай добушка ээ болдук. Туура, балким биздин стратегияда да бир каталар болгондур, балким бир нерсени өзгөртүш керектир. Биз мунун жыйынтыгын, Кудай буюрса, азыр ар бир региондо биздин тилектештерибиз, координаторлорубуз келгенден кийин биз ошол жыйынтыкты чыгарабыз. Калганын кийин кандай болот, кийин кандай неметебиз, аны убакыт көрсөтөт. Аны убакыт көрсөтөт. Мен бир нерсени айтып койгум келет. Мен эч качан кызмат үчүн, мындайча айтканда, жабышып же болбосо же ошол кызмат болбосо башка эч нерсе болбойт деп, мен эч качан андай кадамдарга барган эмесмин. Аны мынакей убакыт өткөндөн кийин өзүңөр көрөсүңөр. Кийинки сурообузга жооп берип койсоңуз, мындан аркы кадамдарыңыз кандай болот? 6 жылдан кийин дагы бир Айтып бербедим аны, айтып бербедим. Кийин көрөбүз аны. Аны кийин, Кудай буюрса, көрөбүз. Азыр болсо шайлоодун жыйынтыгын өткүзөлү. 6 жылга чейин. Көп убакыт бар. 6 жылга чейин Кыргызстаныбызда көп нерсе өзгөрөт, көп нерсе өзгөрөт. Со вчерашнего дня появился вопрос о том, что вы, ну, то есть информация о том, что вы выехали за границу или собираетесь покинуть страну. Вот это первый вопрос, собираетесь ли вы куда-то уехать. И второй вопрос, вот из уст, как бы, ну, еще пока, конечно, не до конца избранного, но кандидата звучит о том, что он будет с вами бороться, ну или что-то, какие-то угрозы в ваш адрес. То есть вы как их воспринимаете и что намерены делать? Ну, относительно выезда из страны, как вы видите, я с вами встречаюсь, я никуда не собираюсь уезжать. Конечно, я хочу отдохнуть, потому что 4 месяца предвыборной борьбы – это очень тяжело. А Но в ближайшее время я никуда не собираюсь. Я собираю команду, мы будем разговаривать, общаться. Я хочу поблагодарить людей, которые на самом деле работали и боролись.